Урматтуу аппарат кызматкерлери, биз айтылган буга чейин дагы бердик, ошого дагы бир кошумча. Тилек Кыдырмаевич, мен мына бир жылдан бери айтып келген жана Т-образный жол боюнча жол башталды, жакшы, ыраазычылык болуп атат бүгүнкү күндө. Бирок ошого утурлай эле кошумча, мисалы, консультанттык кызмат деп туруп 12 миллион сом акча карап атасыңар же эмне, акча көппү, ашыкчабы сиздерде? Ал уже тендер болду, баарысы бүттү, ал эч нерсе өзгөртө албайт, эч нерсе кошумча да кыла албайт уже. А тиешелүү органдар текшерет, если сапатсыз кылса, жооп берет. Андан көрө ошол 12 миллионду бергиле, башка жака 2 километрге жакын жол салалы. И ошондой эле чечимге киргизип койсок, республика боюнча ушундай консультанттык кызматтагы бөлүнгөн акчалардын дагы көзөмөлгө алуу боюнча чечимге киргизип койсоңуздар. Жанагы айтылып аткан сумма 12 миллион, бул 2 жылга предварительно эсептелген сумма да. Анан биз бул жолду бир жылдын ичинде бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Азыр биз бул жолду өзүбүздүн жанагы региональный отдел менен эле караганга уже чечим чыгардык. Ооба, консультант эми ал биз убактынча карап, жанагы Ош, Баткен, Кара-Бак жолундагы иштеп аткандарды, жол башталып атканда ошолорду келип карап турсун деп тапшырма берген болчук да.